Кутмандуу таңыңыздар менен! Калайык, калкым, бага орун алмашуудан сумма өзгөрөт. Мына ушуну биз азыр дагы бир ирет тастыктайбыз. Албетте эле, биздин жакшынакай студиябыздан Мира экөөбүз жер алмаштырганда, бул биздин коногубуздун келгени дегенди түшүндүрөт. Мындай десек болот, бул агабыз жөнүндө айта кетсек, негизи мамлекет тарабынан азыркыга чейин баягы эмгек сиңирген деле берип жүрөт да. Бирок мен билем, эл арасында эч жактан бери эле эл артисти деп айтсам болот, жаңылышпайм. Анткени элдин сүймөнчүлүгүнө өзүнүн көптөгөн жылдарга жазылган хиттери менен баардык кыргызстандыктардын жүрөгүнөн иши кылып, баардык жерлеринен орун алган Бек Барбиев агабыз конокто. Ассалому алейкум! Саламатсызбы! Ассалому алейкум. Кутман таңыңыз менен, кош Кутмандуу таңыңыз. келиңиз! Алгач биз билебиз, эми чыгармачыл инсандар таң эртең ойгонгондо, эми мындай эрте ойгонгону 12 болот да, баягы кыйнап. Бүгүн эми кечээ айтылгандыктан, бүгүн эрте туруп. Эрте туруп, 6:30да туруп, ошондон бери даярданып, сөздөрүн даярдап, ырларын даярдап. Баракелде, аккордеонду да. Аккордеонду даярдап, болсо, баягы кыргыз элин сүйүнтүрчү кабар окшойт менимче. Ооба, мындан тышкары, мына ушул жерден биздин көрүүчүлөрүбүзгө Түздөн. дагы эсиңиздерге сала кетейин: 57 77 97 номерин терип, сиздер дагы биздин ардактуу коногубузга сурооңуздарды берсеңиздер болот. Мына ага чейин биз өзүбүздүн суроолорубузду узата беребиз. Албетте эле.